Саламатсыздарбы, Айыл Кейж каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн тооктун жумурткасын өрдөктөргө бастырабыз. Булар ача алабы, ача албайбы, ушул 21 күндөн кийин дагы бир видео чыгарам, ушул ача алганын, ача албаганыны. Анда эмесе кеттик. Могул өрдөктөрдүн уясы. Булардын курп экенин кантип билүү десеңиздер, мындай уясына парттарын үзөт мынтип өтө көп жана булар ушинтип тукумдарын бекитет. Буларды азыр алып кетебиз, ордуга тооктун жумурткаларын коюп бастырууга аракет кылабыз. Өзү келди, талашып атат менен. Ушул тооктун жумурткаларын бастырабыз жана мына өрдөктүн жумурткалары. Айырмасын көрөм десеңиздер, айырмасы ушундай болот. Бул жумурткаларды бастыруунан алдын текшерүү керек. Мына моундай жөргөмүштүн желексидей бир нерсе болсо ичинде, ушундай элес, мындай жумурткалар инкубацияга жарабайт. Жана мынабу аба болот ичинде, ошол мына жандарда жана үстүдө болсо, ал жумурткалар дагы жарабайт. Ушинтип тандап тандалат жумурткалар. Азыр дагы жарабаган жумурткалар болсо, көрсөтүп кетем. Бул жумурткаларды бастырып, ушул жумурткалар бракованный болду. Булар жесе болот, бирок моундай кээ бирлерде бир аз мындай сыныктары бар экен жана ичидеги чел кабыгы, мындай абасы болот, ошонусу өтө бир аз чоңураак экен жана мындай агырраак нерселер бар экен. Буларга эми тим эле койдум, салбай, кээ бирлери бир аз карараак экен. Мына ушул тооктордун жумурткасын бастырдым. Могул брама короз, азыр буттарын көрсөтөм. Жана арасында мындай брама тооктор да, жөн тооктор дагы бар, несушкалар дагы. Несушка башында топусу бар. Ушулардын жумурткаларын ачып чыгарат. Мына ушул жумурткалар менен мына өрдөктөргө келдим. Секин бастырууга аракет кылабыз. Колум чокуйт, кабыл алат го деп ойлойм. Өрдөк жумурткаларга келип жатты, тиштейт бир аз. Эми кабыл алды го дейм, мындай бозуштардын деле. Экинчиси дагы келди. Экөө эми басып жатат жумурткаларды. Ушундай видеонун көбүрөөк чыксын десеңиздер, лайктан басып, каналга катталып кетиңиздер жана комментарияда өз оюңуздарды калтырыңыздар. Экинчи бөлүмдү дагы чыгарам, өрдөк жөжөлөр чыкканда.